Өлкөздө үйлүү, машиналуу дегеле мүлктүү болгусу келгендер миллион. Ал эми керектүү жерден терек чыгылып, азыркы учурда кооператив деген түшүнүк элибизде кеңири жайылып турган чагы. Дегеле дал ушул кооперативдерге ишенсе болобу? Биз ушул тууралуу бүгүн ток шоу жасап отурабыз. Эгерде бул тема сизге кызыктуу болсо, алдыда 40 мүнөт биз менен болосуз деп терең ишенем. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы, кош келипсиздер студиябызга. Барыңыздарды көрүп турганыбызга абдан кубанычтабыз. Биз ушул жерде атайын керектүү инсандарды студиябызга чогуу толтурабыз дегендей. Кооператив десе эле баягы алгачкы түшүнүктөрдү ушу сиз аркылуу билдик элек да, Кубан мырза. Сиз азыркы учурда ушул кооперативдин жетекчиси катары белгилүүсүз деп айтсам жаңылышпасмын. Ишиңиздер кандай жүрүп жатат? Азыркы учурда канча инсандарды үйлүү кылдыңыздар, мүлктүү кылдыңыздар? Рахмат чакырганыңыздарга. Чындыгында эле биз ушул залда эгердеги жаңылышпасам бир 2 жылдан ашып кетти го, 3 жылга барып калды. Ошондо биз Кыргызстанда ушу жаңы баягы Американын ыкмасы бар ипотекалык. Анан биз жаңы ыкманы ушул кооперацияны Кыргызстанда баштагандардын бирибиз. Албетте ошол убакыттан бери бүгүнкү күндө ошол мен ошол кооперативдин кеңешинин мүчөсү болом. Биз ийгиликтүү иштеп келатабыз. Маселен бүгүнкү күндө биз 182 үйлүшчүбүзгө эми орусча пайщик деп коет да, ошолорго батир алып бергенге жетиштик. Анан бизде атайын модель программа бар. Ошол кезекте тургандар азыркы күндө 234 пайщигибиз кезекте турат. Булар жанагы биринчи төлөмүн 35% өйдө төлөп койгондор. Андан тышкары эми биздин негизги программабыз 80% пайщиктер булар топтоо программасында. Булар 800'дөн ашуун мүчөбүз топтоо программасында да. Мына ошол моделдин негизинде биз азыр үй алып берип ушу кооперация моделин иштетип келатабыз да. Анан чындыгында айтканда бизге апрель айында биздин кооперативге 4 жыл болот. 4 жыл болот. Бул деле жакшы мөөнөт да. Ошо жакшы тарыхыбыз. Эми бир суроо, сиздер дал ушул кооперацияны алып келдиңер, кооператив менен азыркы учурда үй алгандар болуп атат. Баары юридикалык жактан кандай маселелер, кандай ошол үйлөр катталат болду экен, ошол нерсени тактап болот дедиңер. Эми биздин мыйзамда так аныкталганда биздин граждандык кодексте ошол кооператив сатып берген үйлөр кооперативдин өзүнүн менчигине биринчи катталыш керек. Анткени себеби мисалы биз азыр ошо 182 адамга алып берген болсок, ошол жалпы 1200'дөн ашык мүчөлөрдүн үйлүштөрүнө алынган үйлөр да. Анан ал 182 адамдын ошол үйлөр ошолордун жалпы менчиги деп айтсак болот да. Ар биринин үйлүшү бар. Анан биздин кооперациянын негизги принциби ошондой да, үйлүштөрдү бириктирип, анан кезек менен бири бирибизге үй алып беребиз деген принцип. Ашар жолу менен эле кыргызча айтканда. Ошол эле убакта граждандык кодексте бизде 251 берене бар. Ошол жерде жазылып турат. Качан ошол кооперативдин мүлкү кооперативдин мүчөсүнө менчигине өтүш керек деген. Ал жерде айтат, кооперативдин мүчөсү качан толугу менен пайлык төлөмдөрүн төлөп бүткөндө, жана кооператив каржылаган үлүштү толугу менен кайтарып бүткөндө ага менчик укугу өтөт деп турат да. Ошонун негизинде азыр бизде 17 пайщигибиз ушул 10 жылдык мөөнөткө берилгени менен ушул 3-3.5 жылдын ичинде 17 пайщигибиз толугу менен үйлүштөрүн төлөп бүтүп өз менчиктерине 17 пайщик азыркы күндө өз менчигине өткөрүп алышты. 182'нин 17'си толук камдуу төлөп бүтүп анан өзүнүн менчигине өткөрүп алган турбайбы? Өз программаны толук аткарып мындай орусча айтканда досрочно деп коебуз да,
өз мезгіліне жетпейле төліп, өз менчігіне өткөру. Қуан Мырза, мысал үшін ұшыл ақчасын салып қойып, анан қайрадан мен мұншал күталғайт екемін, дал ұшыл сіздерді моделінгер маға ұнавай тұрат, тұра келвей тұрат деп, ақчасын қайрадан қайтарып беруіне өтінгендерді көп, мұнда ішенім артпай, орта жолдың қайра тартқандар да болу отау сіздерді? Анда жоқ емес деп айтқанға болбайды, бізде бар. Бізде жана кезекте тұрғандар бардығы онлайн өзінің қанчанчы кезекте тұрғанын көріп тұратта. Мысалы, азыр 234 кеше кезекте тұрған болса, мысалы, бір жылда бір 100-ші кезекке келіп қалғандар барда. Мүмкін аға бүгін квартира алу керей жоқ болып қалды. Анда екі жол барда бізде көвінчөсі қандай қылауыз. Бірінші жолу ал кооперативке арыз жазат бізді нұстафтың негізінде. Ошондо пайлық төлемдерін 3 айдың ішінде біздің кооператив төлеп берет. Қайтар берет. Жол болса, екінші жол бар, аның кезегі жақындап қалды да. Башқа кішілер ертерек алғанға қызықтар. Ошондуктан егер анын ошол төлөмдөрүн бардыгын ага төлөп берсе, ал өзүнүн кезеги менен кошо жана согласиясын башка бирөөгө берет турбайбы? Башка бирөөгө муну цессия деп коет да. Ошо цессия менен өткөргөнгө укугу бар. Анан ошол цессия менен дагы эми көбүнчөсү цессия менен өткөрүп алгандар дагы көп да. Сиз жаңы эле айттыңыз, жанагы акча толгу менен арыз жазса заявление менен келет. Айтыңызчы, сиздин жана келишим түзөсүз го жарандар менен. Жарандар менен силерде жанагындай болот, вступительный взнос деген болот, целевой, анан кошумча жанагындай взностор болот. Айтсаңызчы, ушул кошумча взностор, акчалар жана бүт взностордун баары кайтарылабы же определенный только взностор эметеби? Ушул жакты айтсаңыз, жакшы суроо. Эгерде киши 20 000 же 50 000 сом берсе да, бир же эки жылдан кийин жана силердин жазаганыңар жакпаса, мен чыгам десе айтсаңызчы, ушу 50 000 сомду ушу кишиге кайтарып береби? Сиз ушул жерде айтып атасыз, мен сизди угуп атам, мен деле мыйзамды билем да, мага да кишилер кайрылып атат. Ошон үчүн алар көп киши жанагы 5 класс бүтүп, 8 класс бүтүп жана келишимди окубайт. Алар билбейт кооператив деген кандай мыйзам менен регулирование болот. Ошон үчүн айтсаңыз, 50 000 мейли, 50 000. 50 000 ичинде канча акчасын кайда кайтарып бересиң силер? Жакшы суроо, өтө. Бизде мындай да, бул кандай жолго салынган? Маселен, эгерде кооперативдин мүчөсү пайлык төлөмүн кооперативден кайтарам десе, анда биздин уставка, мыйзамга ылайык ал пайлык төлөмүн толугу менен кайтарат. Бирок мүчөлүк акыларды, кирүү акыларын жана вступительный взностор, бул ал заявление жазып атканда эле бул кайтарымсыз да, анткен себеби мисалы мүчөлүк акы биздин кооперативдин несине функционалдык иштерин аткарганга кетет да. Сиз азыр мынтип ойлосоңуз да, мен оюмча да, сиз азыр мен оюмча сиз азыр туура эмес айтып атасыз. Бизди элдер көрүп атат, туурабы? Мына мен айттым 50 000, сиз айтып атасыз, кайсыл акча берилет? Берде вступительный деген болот взнос, целевой взнос. Кошумча взностор болот. Анан биз силер ушул келишимди түзүп атканда ушул жаран менен сүйлөшкөндө сиз айтасызбы, эжеке, байке, сиз ушу $3000 берсеңиз, биз сизге кайра 1 000 доллар кайтарып бересиз, $2000 бизге кетет. Бул деген кошумча, кошумчалар нетпейт, кайтарылбайт. Сиз түшүнөсүз беле баардыгы айтылат да, э? Мындай да, биздин кооперативдин өзгөчөлүгү эмнеде? Биз кооперативке мындай кардарларды кабыл албайбыз да, мындай көчөдөн келип эле кел кооперативке кир депчи. Биздин кооперативдин өзгөчөлүгү, бизде атайын окуу программасы бар. Биз минимум аларды окуу программасынан өткөрөбүз. Бул деген биз кооперация деген эмне, кайсы мыйзамдардын негизинде иштейт, биздин уставтын негизги программалары кандай, вступительный взнос эмне, членский взнос эмне, ал кайсыл жака колдонулат кооперативде. Мына ошол окууну өткөндөн кийин эгерде биздин кооперативдин философиясын кабыл алган киши болсо, анда биз аларды кооперативке алар өз ыктыяры менен, то есть кооперативдин негизги принципи бул өз ыктыярдуулук да, добровольный.
Анткен себеби кооператив бул биригүү эмелер бириккен структурада адамдар биригет. Сиз эч ушу жооп берип айтасыз да. Маселе мына кирилери жок, ушул акча, ушу 3000 доллар берсин. Сиз болсо кайра кайтарып 1000 доллар берди. 2000 долларды сиздин өзүңөргө калтырып атасыңар жана сиздин сотрудниктериңе айлыкка бар. Сиз ушуну, ушу кайсы адам? Алдын ала айтыла ушу адам. Эмнеге сиз ушуну айтпайсыңар депчи? Жок, мунун бардыгы мен айтып атпаймынбы? Не то что алдын ала айтылабы. Өзүлөрү макул болуп ошого. Биз окутабыз. Окууну өткөн программаны атайын кооперацияны окутуп, окутуу программасын өтүп, ал эми биз телевидениядан дагы. Мен эми бардык кооперативдерге жооп бере албайм. Бардык кооперативге бир гана өзүбүздүн кооперативге жооп бере алам. Кооперативте мүчөсү жанагы вступительный членский взносторундагы кайтарам десе, анда жана договор цессия менен өткөндө анда алар кайтарып алат. А эгер мен жөн эле кооперативтен чыгам десе, анда кооператив пайлык төлөмдөрдү эле берет. Ошондуктан аларга жанагындай цессия менен башка бирөөгө өткөрүп берген оңоюраак да. А бизде албетте кызыктарлар көп. Практика көрсөтөт. Устав боюнча силер болсо, мен канча билим, кооператив практика боюнча силер жанагы кайтарып бергенде акчаны сиз курулуш боюнча жана взнос деле бересиңер. Башка акчаны целевой дополнительно эч ким акчаны кайтарып бербейт. Ушуну кеч ким окубайт элдер. Эгер мыйзам кайтарып бериш керек деген болсо, анда кайтарып берет элек. Алар келишим. Кооперативдин кооперативдер жөнүндө мыйзамдын 16-чы беренесинде жазылып турат. Кайтарымдуу 100%. Бул жана кепилдик берет мыйзам. Пайлык төлөмдөр да. Ошондуктан мен албетте биздин кооператив жөнүндө айтып атам да. Ал эми азыркы күндө мисалы биз ушул жерде студияда биздин кооператив жөнүндө, пайчиктер жөнүндө информация берип атканда ошол 3 жыл мурун Кыргызстанда кооперативдер жок болчу, билесиздер да, да? Андан кийин толтура билип билбегендери бардыгы жайната козугарындай ача баштады. Анткен себеби алар кооперативдин моделин такыр түшүнбөгөн, кооператив эмне деген билбеген. Анан анын үстүнө жараша жанагындай эч кандай мен айтып атпаймынбы, жанагы онлайн системада ар бир кооперативдин мүчөсү көрүп туруш керек да канчанчы кезекте турат. Андай система таптакыр жок эле кооперативдер ачылды. Муну кооператив деп айтууга менин сөзүм барбайт да. Бул мындай 100% финансылык пирамидалар деп айтканга болот да анткени. Экинчиден Кубан мырза, сиздерде жанагы күтүү мөөнөтү кандай болот? Мисалы үчүн конкреттүү түрдө айтып атышат да кайсыл бир кооперативдер 3 айдын негизинде ичинде ала аласыздар деп атат, 5 айдын ичинде ала аласыздар деп атат. Сиздерде бир ошондой коюлган мөөнөт барбы? Жок, мындай да. Вот ушул жерде эң чоң проблема эметилет. Биздин уставта дагы, биздин келишимдерде дагы эч кандай сроктор жөнүндө жазылбайт да. Эмнеге? Бирок эч ким окубайсыңар, ушунучу. Сроктор жазылбайт. Срок деген мындай да, эгерде срок коюла турган болсо, бул финансовый пирамиданын схемасы да. Мен муну ачык эле телевидениядан бардык жерден айтып жүрөм да. Рахмат сиздерге. Азыр мынакей бизде дагы бир өлкөбүздөгү белгилүү кооперативдердин бири өкүлдөрүн чакырдык элек, ушул жак жетекчилери жана юристи келип отурат. Ушул жерге студиябызга кочоп чакырып алыңыз, келиңиздер. Саламатсыздар. Саламатсызбы, кош келипсиздер. Студиябызга барыңыздар, көрүп турганыңызга абдан кубанычтабыз. Бизде конокто кооперативинин төрайымы Бекмурзаева Акинай айым келип отурат. Мынакей биз кооперативдердин ана башы болгон Кубан мырза менен жаңы эле сүйлөшүп отурабыз. Мындан 3 жыл мурун дал ушул биздин студиябызга келип, ошол өзүнүн кооперативи жөнүндө айтып бергенде биз үчүн аябай таң калыштуу окуя болду эле. Дал ушундай нерсе болобу, чын эле биздин өлкөбүздө иштейби дедик элек. Көп узабай өзү айткандай мына акыркы учурда кооперативдер абдан көп болуп кетти. Сиздерде кандай жол менен үйлөрдү берип келесиздер азыркы учурда? Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Баарыңыздарга жума мубарак болсун. Баарыңыздарга ийгилик каалайбыз, ден соолук, аманчылык өлкөбүзгө биринчиден. Кооперативдердин жөнүндө жакшы, терс жактарын, оң жактарын айтып кеткени, биз даярбыз. Анан негизги мен айтарым,
кооператив был модель, был булгачейн мен Казахстанда, Россияда изучать этип, ушел ли господин Чуроевтун компанияны Россиядан изучать этип келгемен, ушон додали российский Санкт-Петербургта головной офистерне кайрылып келишимдер түзүлгөн. Егер де биздин Кыргызстандагы ошол кооператив движениеси өнүктүрүш үчүн возможно ли да бир тармак кошкону үй куруп да бир тармак кошсокпу дегенде бул сунуш четке кагылган. Ошондуктан негизги мен кайра эле азыр сиз үчүн бул жаңы информация болуш керек. Бирок Россиядан Санкт-Петербургтан бүт моделин, законун баарын таянып, ошонун баарын изучать этип, анан Казахстан менен салыштырмалуу, Казахстандын системасын көрүп, соответственно, турецкий модельди көрүп, и немецкий формасын көрүп, и биз азыркы учурда алып келген моделибиз, мен кандай десем, эми бир-бирибизди жамандаганы келген жокпуз да, и в рамках закона ар бир компания, ар бир кооператив, основное положение закон о кооперативке таянат. А негизги положениеде өзүнүн внутренний уставтарында изменение киргизсе болот. Это не противозаконно, да? Демек силер мында үй курууга азыркы учурда мүмкүнчүлүк алып, үй салып атасыздар, э? Ошону айтайын деп атасызбы? Мол, Кыргызстанга келгенде биринчиден менин идеям болгон строительный компания болуп эле ачылсак деп, бирок Минюсттун регистрациясын көргөндө статистика 400-дөн ашык строительный компания болуп чыкты. Ошондуктан 401-чи строительный компания болуп, эми кыргыз элимди эмне мен таң калдырам, кандай бир программа мен таң калдырыштык керек дегенде мен жооп таба албадым. И соответственно биз разработали модель, которую стратегический план бир жыл, бир жарым жыл, ну может максимум 2 жылга чейин кооператив системасында иштеп туруп, бул модель Казахстана. Анан кийин 2 жылдан кийин уже когда атыбыз таанымал болуп, эл бизге ишенич кредит да верия болгондо, орусча айтмакчы, ошондо анан курулушубузду баштасак, ошондо биз мол кандай десем очередность деген сөздү элдер до бесконечности улам кире берсе кире берсе, ну когда то же это должно закончиться деген сөз бар да. И на этот вопрос у нас логический конец, мы можем смело ответить, мы резервный фондтон, вот азыр сиздердин маегиңиздерди угуп атабыз, резервный фонд или вступительный взнос других кооперативов был кайтарылбайт деп да, эжеке вот сиз айтып кеттиңиз, $1,000, $2,000 ал, эми азыр головной офистери башка мамлекет, башка мамлекеттин счеттору болгон үчүн ал нерсе сыртка чыгып кетип атат. А биз эми Кыргызстанда регистрация болгон кооператив үчүн биздин резервный фондто чогулган акчага биз далай үйлөрдү курсак болот экен. Бир суроо Айкина айым, муну айтып койсоңуз, сиздер кооператив болуп азыркы учурда элдерде каалаган баягы курулуш компаниядан алганга азыр мүмкүнчүлүк болуп атат да. Эми мындан кийин киргендер, сиздердин дал ушул өзүңүздөр курган гана үйлөрдөн алганга мүмкүнчүлүк болобу, же аларда тандоо кенен бойдон кала береби? Приоритеттүү абдан сонун суроо бердиңиз. Ошол суроо наверное көптүн кызыктырган кишилерди, көптү мындай сарсана кылган суроо да. Биз ойлойбуз, азыркы учурда приоритеттүү, но рынокто недвижимостьтин баасынын өскөнүнө биз абдан мындай байкап атабыз да. Сиз реклама кылып атпайсызбы? Кооперативдичи, бул жерде кандай проблема көтөрүлүп атат, мен түшүнүгүм боюнча сиз азыр жанатан бери сизди угуп отурам, сиз реклама кылып атасыз. Кооператив аябай сонун, Турцияда болуп атат, тиякта модель чыгарып атат. Бул жерде биз жарандар жөнүндө, карапайым жарандар жөнүндө акыркы акчаларын бергенде анын акчаларын ала албай ыйлап жүрүшкөн, мына интернетте, интернет тармактарда жүрөт, видеолордо жүрөт, фейсбукта да жүрөт, элдер ыйлап атышат. Акыркы акчаларын берип кое турсаңыз, акыркы акчаларын берип, бул жерде мен түшүнүп атам, ал жаңы модель Кыргызстанга, мына төрт жыл болуп туруп бул киши иштеп атыптыр, бул жакта проблема, плюсы минусу деп коет да, орусчачы. Биз баарыбыз түшүнүп атабыз, кооператив эң жеңил регистрация, өткөнү өтүшчү, аябай
без айтканда пайчиктер болот. Двордо 30 квартира барбы, 30 заявление жазса, 18-ке чыктыбы жараны. Заявление жазып эле, арыз жазып эле. Мен пайчик болом деп эле кирет. Вступительный взнос 4%, 2%. Жана карапайым элдер эмнеге баратат кооперативке? Акчасы аз деп. Жана рекламадан өтүп атат да, силер дейт, 30 000 долларды квартираны 15 000 долларга аласыңар депчи. Биз мына жакта айтып атабыз, ушу акчаны алар кошот, 15. Жана андай болот, вступительный, целевой, дополнительный взнос. Уже орусча айткандачы. Ушул айтсаңызчы, ушул взносту төлөгөндөн кийин, жанагы мөөнөт деген бар да, срок деген бар. Ушул срок жазылабы. Эгерде ушу жазылса, ушул акчаны кантип аларга кайта кайтарып бересиңер депчи. Бул жерде ыйлаган адамдар болот атпайбы? Сиздерде мөөнөт бар, мен билишимче. Эгерде акчасын салып койсо, 50%, мисалы автоуна алам десе, үй алам десе, 50% салса, сиздер бир белгилүү бир мөөнөттү айтасыздар. Туурабы, кандай болуп калат сиздерде? Машина алганда кандай болуп калат? Үй алган учурда канчалык мөөнөт бересиздер? Биздин келишимдерде, соглашенияда и основной предварительный договорда пункттар бар. Вот эмне үчүн эжекебизге айтып кетип аткан жерим, кайсыл модель, кайсыл мамлекеттердин моделин алганыз, анан биз билебиз да, Кыргызстан абдан көптөгөн мындай экономический кризистен өттү, көптөгөн революцияларды башынан өткөрдү и биздин эл кандай десем, да, действительно, сиз айткандай, очень много страдали. И мы в уставе, в положении, в соглашении ввели пункты, и это закону подлежит. Как мы хотим работать, и наша модель, она в уставе прописана. Ошондуктан мы прописали, что если человек хочет выйти досрочно, бизде уставта жазылган 14 рабочий күндүн ичинде акчасы кайтарылып берилет деп. Эгерде по собственному желанию мөөнөтүн күтөбүз дебесе по причинам, человек 2%, 4%дан киргизгенин 2%на на расходы, офисные расходы, зарплаты менеджеров, сотрудников деп алып калабыз, 2%ын кайтарып перес. Бундай случай учурлар болду. И, соответственно, с обоюдного согласия элдер ошол пунктка абдан таянып, биз консультация берип атканда ошону айтабыз. Эгерде форс-мажор, кандай гарантия дегенде, биз ошого таянабыз. А негизги, эгерде биз просрочка кылсак, биз күнүнө мына шариатский совет, азыр исламский принцип менен иштеп атабыз, күнүнө 100 сомдон штрафной санкция деп эмес, эми өз мөөнөтүндө алып бербей калсак, ошону төлөп беребиз деп биз келишимге жазганбыз. Жаңы эле Кубан мырза айтып өттү да, эгерде мөөнөтүн кое турган болсо, бул пирамиданын эле модели болуп кетет деди да. Буга кандай комментарий бере алат элеңиз? Эми биринчиден Кубан Чоройс мырзанын мен абдан туура түшүнөм, потому что конкуренция, мындай орустар айтмакчы, она должна быть здоровой. Элдин тандоосу башка кооперативдерге болсо, ну это надо честно признавать. Анан кооперативдин моделин бирөө пирамида, бирөө пирамида эмес дегенде, биз азыр мына бельгийский, немецкий эксперттерди чакырып атабыз и хотим обосновать, что Нацбанк менен круглый столго отуруп, азыр абдан көп Нацбанктын суроолору болуп атпайбы, бесконтрольный финнадзор жок. И мы готовы. Азыр Нацбанк менен у нас есть предложение очень такого привлекательного характера, мы готовы. Эгерде бизге надзор кылалы десе, биз ар бир тыйынга жооп бергени даярбыз, потому что элдин аманатын бул оор нерсе, ар бир тыйынга жоопкерчилик бар, ошол нерсени бизди надзирать этсе, кайра биз эл үчүн, мына бизди мамлекет надзирать этип атат деп, ошол бир формага келсек, абдан биз үчүн мындай ыңгайлуу вопрос болуп атат да. Ошондуктан мен ойлойм, кооперативдердин мындай бир бирибизди азыр жамандап, же бул жакшы, бул пирамида дегендин жолу жок. Эмнеге дегенде, биз эл салган акчасын, биз баягы бонус же сетевой сетка бир ушундай бир модельдер менен сыртка чыгарып же элге берип, и безвозвратный болгон жери жок. Пирамида бул ошол нерсе, финансы акча чогулат, үстүндөгүлөр алып кетет, анан асты акчасы жок болуп калат. Билебиз да, пирамида деген эмне экен? Финансовый пирамида, какие-то структуры вот сетевые. А биздин системада мы же паевый взнос того счеттон үй алып берип атпайбызбы, и соответственно баланска үйдүн документи түшүп атат да. А недвижимость на урматтуу Кубан Чороев
всегда говорит, недвижимость в цене всегда растет. Был капитал, да, это же получается залоговое имущество, а везде аресты турат. Сіздерде дағы, баяғы үйді толық түрді төліп өтмейінше сіздерде олып, да, документы сіздерде? Документы бізде олып, оригиналдары нотариально заверенный копияларын береміз, и обременение госрегистр. Ал үйлердің бары сіздерге қатталады, сіздердің компанияңыздарға қатталады? Жоқ, ал үйлерді азырқы мол шариватский принципменен біз қызмат ақы атқарып, өз-өзге сатып алып, өз-өзге оформить етіп, ан бір күндің ішінде қайра клиенттің атына ошол қауіпсіздігімдай сарсанасы азырақ болсын деп законда тоже уставызға ошоны киргизгенбиз, чтобы люди хорошо спали, чтобы они были уверены, что владельцем квартиры являются они. А бирок чындыгында силердики? Жоқ, чындыгында, ну эми юридически вот могут подтвердить юристы, когда в техническом паспорте прописано, что владелец является там Иванов, Петров, Сидоров, то болсо он является законным владельцем. Егерде, мисал үчүн, задают вопрос, кооператив жалып калса, мен каякта калам. И мы объясняем, вы же владелец квартиры. Егерде, сиз на 5 жыл, 10 жыл исправно төлөтсаңыз, оригинал квитанцияларыңыз бар, анын судебном порядке сотко кайрылсаңыз, егерде кооператив жалып калса, да, ушул мөөнөткө чейин төлөгөн экен, да, вот действительно подтверждение платежей есть, и, соответственно, снять с ареста, если компания закрылась, деген закон на вашей стороне, деп түшүндүрүп атабыз. И бул законная процедура. Сиз азыр айтып атасыз. Кооператив жабылып калса, алар болсо сотко кайрылып, жана арести чечсе болот деп. Эске башканы айтайын. Модель кооператив мен билгенде практика боюнча, мен окуган боюнча. Мен билем, да, сложность бар, эмнеден кыйынчылык бар. Бир квартирада эки хозяин болуп калышы мүмкүн. Ошонусу жаман. Бир бул жердечи. Эмне үчүн? Силер государственный регистрациядан өтпөйсүңөр. Силер некоммерческая организация кооператив. Я правильно говорю? Это некоммерческая организация. Кооператив создается на основании общего собрания пайщиков. Туралы? Силер регистрациядан өтпөйсүңөр. Определенный акчаны эмнеден өткөндө. Силер жабылып калсаңар, бул бүтөөр болсо 80-90% акчасы төлөп койсо, анан барып сиздин уюңузча барып заявление жазып эле ограничение алып коесуңар. Документтер силерде болсо, силерде мындай опасность жокпу? Силер болсо булар жашап атат, эмесин төлөп атат, акчасын төлөп атат. А силер болсо банкка акча алып, залог өтүп, кайрадан арест коюп койдуңар. Ал буга кантип башчылар барып арест алат? Эгерде ал жана үй залоговый имущество болуп калса. Абдан сонун суроо берип атасыз, бул биринчиден. Мен ушуну биринчи жолу угуп атам. Отуруп эле менин квитанциям бар, сотко барып эле мейли, барып эле арестин чечип койгула депчи. А эгерде госрегистрден сот запрос кылса, но үй эмне үй экен десе, аякта турса, жана аман банкка берди, тиякка берди, бияка бардык, ал акча алат да, алар акчаны бар деп, да. Биз арестин кантип алабыз? Бул адамдар кооператив болсун, бул банкка карыз, тиги банкка карыз депчи. Буларга арест эч ким бербейт. Арест эч ким чечип бербейт. Да, абдан сонун суроо болду. Бул сурооңузга жооп жок, мен калп айтам, мен чынын айтамын. Да, эжеке, вы очень правильный вопрос задаете. Бул жерде чтобы у нас в договоре прописано, что пайщик вносит 25-35-50%, и частично, когда мы выдаем недостающую сумму, жетпеген суммаңызды бергенде, мы, наоборот, риски берем на себя, как кооператив. Сиздин атыңызга каттап коюп атпайсызбы? Ошондуктан риск көбүнчө бул биз жерде. Биздин эмеде болуп атат. Ошондуктан даже, вот эжеке айткандай, если биз элдерин 3000 азыркы 3000 кишинин документин алып туруп, банкка барсак, соответственно, без вашего согласия мы их не можем заложить. Это вот юристы Акылбек Мырза докажет и скажет, что это правовое поле, да? Вы владельцем прописаны, а кооператив, не имея права собственности, мы не можем заложить. Сиз документтерди алар болсо пайщиктер, булар пайщиктер. Бул, например, бир киши 80% төлөдү, бир киши 95% төлөдү, туурабы? Сиз право собственности регистрацияны кылас только после того, как человек оплачивает эту сумму. Эгерде жарым суммаларын төлөгөн адамдар болсо, канча случай бар, ушундайчы, канча мындай случайлар бар, да? Ушул жер, булар төлөгөнчө, ушул жер, ушул үй силердики, кооперативдики болот. Силер распоряжение бересиңер, эмне кыласыңар, банкка бересиңер, силерге сол үчүн акча керек болуп калдыбы, кран алыш керек болуп калдыбы, балкон түзөмүн кылыш керек болуп калдыбы. Мыйзамдын сакталбаштыгын, мыйзам бузууну мындай көрүп атам да. Биринчиден кооператив деген мен айттым. Бұл өз ықтияры менен пайларды бириктирүү.
кооперативте, кооперативте мүчөлөрүнүн пайлары ар дайым кооперативте болуш керек. Егер кооператив сатып алган үйлөрдү ошол мүчөлөргө каттап аткан болсо, бул чынында мыйзам бузууга жатат да. Анткени себеби кооперативтердин мүчөлөрү төккөн пай жок. Ал бирөөгө катталып кетти да. Эми кооперативтен мисалы чыккан мүчө, эгер кооперативте катталган болсо, кооперативтен чыккан мүчө любой уақытта өзінің пайын алып кете берет, а үлес меншік кооперативте қала берет та. Бұл деген кооперативтен атайын ұшындай, мындай те 150 жылдан келатқан емес, мындай илгерки колхоз совхоздордағы бұл кооперативтен түрі. Колхоз совхоздор тарағанда ар ким өз үлесін бөліп алған, кооперативтің меншігі болған. А бул жерде кооператив сатып алып туруп ташмат эшматтарга каттап атса, каякта кооперативдин үлөшү? Экинчиден, биздин граждандык кодекс жол бербейт бирөөгө каттаганга. Анткени граждандык кодексте айтып атат, качан менчик укугу кооперативдин мүчөсүнө өтүш керек. Кооперативдин мүчөсү качан толугу менен пайлык төлөмдөрүнөн кутулгандан кийин гана өтүш керек деген болот. Экинчиден, Кон мырза, дагы бир нерсени тактап коюнчу азыр мындай жалпак тил менен айтканда, мына сиздин Россиядан келген компания. Россиядан келген компания эмес, биздин кооператив Кыргызстандын юрисдикциясында. Кыргызстан, экинчиден кооператив деген менчик. Бул кооперативдин жалпы мүчөлөрүнүн чогулушу эң башкаруучу орган болот. Мени ошол жалпы эме мүчөлөр шайлаган. Мен сурайт элем, сиздерди ким шайлады? Жалпы кооперативдин чогулушу качан болгон? Чечимдери барбы? Эгер сизде андай чечим болбосо, сиз законно кооперативдин председатели советти боло албайсыз. То есть жалпы мүчөлөр канча болсо, ошон баары шайлаш керек. Башкаруучу орган бул эң чоң бийик башкаруучу орган да. Бул жерде мындай бир хозяин болууга мүмкүн эмес. Кааласа которуп салат башка бирөөгө. Мен мына кооперативдин башчысы болом десечи. Мындай жетекчиси мисалы үчүн сизди шайлады деп атасыз, э? Акинай айым айтып атат, сиздерди мындай чет өлкөдөн келген компаниянын өкүлү катары айтып атат да. Буга чейин да берүүлөр жасап көргөн, дал ушул финансылык пирамида да башка компаниялар жөнүндө. Ошондо айтышканда чет өлкөлүк жараа кайсыл бир жараңга каттап коюшат, эң негизгиси негизги учредитель катары дейт. Анан акчанын баары дейт, биздин өлкөбүздүн карапайым акчалары ушу чет өлкөгө кетип калат. Кийин сурай келгенде эле мисалы Максим Сидоров учредитель болчу, ошондон суроо алгыла, ал Россияда жашайт деп коет деди да. Бул эми сизге түздөн түз тиешелүү эмес. Бүгүнкү биздин кооперативдин ээси бул кооперативдин мүчөлөрү. Кооперативдин мүчөлөрү пайщиктер. Алар бизди шайлайт да. Бизде эмне ошол мыйзамдар толук сакталбай эле элдерге лицензия берилип, ошолордун жана уставтары бекитилип атабы анда? Мына сиз айтып атасыз, булар деген өткөрүп бербеш керек, мыйзам бузуу болуп атат деп атасыздар да. Демек булар уставты бекитип туруп, анан ошол Минюсттан катталып, ошол устав чечилгенден кийин аны иштеп атышат да булар. Чечилген иштеп атат. Сурооңузга жооп берип коеюн эжеке. Госрегистр официальный мына Акыл мырза. Атайын юрист менен келдик, бизди эми мамлекеттик орган госрегистр каттап атат. Эгерде биздин уставыбыз, биздин законубуз, положениебиз туура келбесе, я думаю, государственный орган биздин регистрация не пропустили бы. И мы это делаем на этапе, когда пайщик уже финансируется. Вот сиз айтып атасыз, кооперативдердин баары бүткөндө деп. Жок, финансирование деп атасыз. Целевой, 4%, 5%. Биз пайщикке оформляем на момент финансирования. Вот биздин каттообуз азыр сиз суроо бердиңиз, ошого жооп берип коем. Каттообуз действительно госрегистрден өтүп атат. Регистрде база бар, ошол 3000 киши катталганын Кыргызстан боюнча единый базасы бар. Ошол подтверждениени алса болот. Анан негизги биздин маселебиз, что гарантии для пайщиков, что на момент приобретения жилья биз пайщики каттап берип атабыз да. Да, я понимаю, что в основном мировое сообщество, да, закон о кооперативах гласит, что это общее паевое имущество, да. Но
мы же говорим, что мы знаем, что наш народ очень, да, очень много случаев экономического кризиса прошел, и поэтому мы в уставе и в положении прописали более весомые гарантии, чтобы наши люди спокойно спали. И вот азыркы учурда биздин Нурлан Мырза пайшегибиз, он досрочно погасил. Почему? Вот с благодарностью люди, мы видим, да, банковская система, да, почему очень много проблемных кредитов, невозвратных средств, а биз вот Аллаха шугур деватабыз, да, почему наши пайщики, мы сами себе задаем вопрос, сколько банкиров пришли, почему вы такие страхи, риски взяли на себя, и вы даете, ну, без процентов, где ваши риски, где у вас резервный фонд, который формируется за счет процентов. Мы говорим, но наша же миссия помогать народу, да, мы, возможно, мы кооперативные, на основной закон НАН, мы внесли поправки удобные для нашего народа и в интересах нашего народа. Возвращаем. Комментарий алкончу. Сизнерде нахчалар. Чей только угетот от того, табу. Ангандай комментарий. Саймет койдым да, я мне үчін атны. Каяктан мындай фантазиялар бар деп че. Биздин кооперативка айтылып аткан сөздін. Биздин вступительный взностордын бардығы бүгін мен кооперативтен кенешин мүчөсі қатар айталам. Бардығы бир дағы тыйын сыртқа чыққан жоқ. Бүгін біздің фонд развитияда чоң сумма ошол резервный фондуз жана фонд развитиясы турат. Бұл деген кооперативтен устойчивость деген барда, устойчивостьна болуш керек та. Егер де кооперативтен бирөө чыгам десе, біз ошол фондтон каржы алабыз. Бұл биринчиден. Экинчиден, кооперативтен резервный фондун, кооперативтен фонд развитиясын бул жакта айтып атат. Биз жилищный кооперативтен фонд развитиясын курулушка каржылап атабыз деп. А кимдин чечимин негизинде мындай чечимдерди общий собрание пайщиков чечиш керек да. Сиз кимсиз, мисалы, бүгүн законно председательсизби? Сизди ушул канча 3000 киши деп атат, ошонун бардыгы шайладыбы? Демек сиз мыйзамсыз отурасыз да. Бизде конокторубуз бар, эмесе Жылдызбек мырза сизге сөз берип коелу. Рахмат, мен баяктан бери угуп атам да. Кандай компания же болсо, кооператив, кооперативдин союз малында эле түзүлгөн, туура айтат. Союз малында эле болгон, биргелешип бир баягы чоң уюм түзүп туруп, ошону ишке ашырып, бардын ортого салышканда туура аны шайлап, эмесин кылдырып, уставын жазып, ушул тапка жегизделип, туура иштеп келген да. Мен айта турам, бирде велосипед ойлоп табыштын кереги жок бул жерде. Кайсы компания болбосун, эч качан өзүнүн кызыксылыгы менен коймоюнчу эч качан иш болбойт. Жөндөн жөн эле ким эле бекер берип коюп. Мына мен азыр эртең менен Кара Сууда бир аксакалдын кооператив менен урушуп атканын көрүп калдым да. Мына айтат, августта акчабы төккөн экен, үч айдан үй өтүп беребиз дептир. Үч айдан декабрда барсам дейт, майрам болуп калды, жаңы жыл болуп калды, жаңы жылдан келиңиз дейт, жаңы жылда барсам дейт, болбой калды деп. Анан ушул күнгө келип турду, акчамды кайтарып бер десем дейт, 60 күндө кайтарып берем, 4% кармап калам дептир. Анан ыйлактап атат, эми ойлоп көрөлүчү, кандай адамдар ушундай нерсеге барат? Байдын балдары, бай кишилер эч качан барбайт, алар жөн эле сатып алып берип коюшат. Эмне кереги бар? Азыр сиз кооперативдасыз, азыр баягы укмуш үйлөр курулуп атат, компания дейсизби, менчик эме кылып атасызбы, алар деле 2 жылга 3 жылга 5% эле берип атат, машинага деле алмаштырып берип атат. Муну жашырганда эмне кереги бар? Ооба, анан көпчүлүгүбүз айтабыз, мына туура айтып атат, эжеке туура айтып атат, биздин мына сиздер гана түшүнбөсөңөр, карапайым эл сиздер түшүнүңөр, түшүнбөйт. Аны деген отургузуп алып, окутуп, түшүндүрүп, мындай карасаңыз ошо мигранттар, көпчүлүктөр ушу үй алалы деп, мындай ойлоп көрсөңүз, мигранттар үй алабыз деп жүрүшөт. Ой, үй куруп алалы, үй сатып алалы. Акыркы акчаларын салып. Ошо, ошол отпой. Анан туура эмес толтуруп атканда, түшүндүрүп атканда мен ушу ойлонуп калдым. Кээ бир компаниялар өзүнүн намысын, авторитетин кармап калыш үчүн до конца тургандар бар. Мен аларды сыйлайм. Сиз өзүңүз кайрылып көрдүңүз беле кооперативге? Жок, мен себеби мен көп жерге ишене бербейм. Чындыгын айтайын, ач калсам да ач кулактан тынч кулак деген сөз бар. Ушу бир 4 сотка 3 сотка жер алып туруп, үй салып алганым, эч кимден карызым жок, тынч жашаганды да жакшы көрөм да. Мисалы, акыркы учурда Кыргызстаныбызда аябай көп болуп кетиптир да, жашырган менен болобу, дал ушул берүүнүн эфирге чыгышына жабырлануучулар абдан көп болуп атат да. Кайсыл бир белгилүү компания азыркы учурда ошол белгилүү жылдыздардын жардамы менен элге, карапайым элге ишенүүчүлүккө чакырып, аларды мен ушундай үй алдым деп туруп, көп адамдар акчасын берип кирип, акыркы ошол өзүнүн квартирасындагы
башка ошол компанияга которуп берип салып туруп анан жабыркагандар дагы абдан көп. Мисалы үчүн сиздер айтып атпайсыздарбы жана орто жолдон айнып кетип, баягы өзүнүн салган салымын кайра кайтарып алууну сурангандар да болот дедиңер. Аны баягы мыйзамдын чегинде 3 айдын ичинде сиздердики мисалы кайтарып берүү болот экен. Сиздерде да болот дедиңиздер. Ал эми таптакыр эле ошо салган салымынан дагы баягы юридикалык жактан сабатсыздыгынан улам кол жууп калган учурлар дагы болуп атат да. Консультация менен кайрылышты. Кыргызстанга белгилүү мындай кишилер кайрылышты. Ушинтип кооперативге белгилүү болгондо ырчылар, ырчылар, шоу бизнес өкүлдөрү. Кайрылды, магачы кайрылып, менен сурашты, консультация берип, аябай эле ачты. Ушу бир киши 3 комнат квартирасын берип алмаштырып, ага башка квартираны көрсөтүп, мына жакында ушул квартира сердик болот деп, ал болсо 3 комнат квартиранын квартирасына доверенность берип коюптур. Алар болсо ал квартираны сатып жиберишиптир. И оконцовка кандай болуп атат? Ал үй жок, көчөдө калды да, ал кишичи. Кооперативде жокпу? Кооператив бар, кооператив бар. Анан берде проблема болуп атат да, кайка кайрылабыз депчи, кайка барабыз деп. Азыр ушул проблема болуп атат. Эмне вот биздин карапайым эл ушул биринчиден ойлонбойбу реклама. Эң биринчиден реклама. Сиз мени кечиресиз, ушул жерде отуруп сиз азыр реклама кылып атасыз. Вот билесиз, мен оюмча да, мен жеке оюмда сиз реклама кылып атасыз. Биз сонун кылабыз, биз мындай кылабыз депчи. А эгерде мына сиз иштегениңизге 8 ай дедиңизби, 8 ай болду депчи. 1,5 жыл болду да. Сиз кичинекей эле болгонда организация экенсиз да, мындай кооператив экенсиз. А башка адамдар мындай ишенип бизди уккан адамдар баары чуркап барышат азырчы. Ой, ушундай сонун турбайбы депчи. Биз карапайым элдер, биздин элдер эмнеге алданат? Айтайын мен силерге. Жанагы вступительный взнос азна. Биринчи вступительный взнос 4%, 3%. Анан айтат, ай сайын дейт. 2000 сом ушул квартирага төлөгөн акчадан көрү дейт. 2000 сом, 3000 сом сен төлөп тур. Анан мына болот деп. Сиз мырза туура айттыңыз азырчы. Общее собрание кооператива деген болот. 2/3 ушул устав боюнчачы. Мен 100% гарантия берем. Көп кишилер ал уставды окушпайт. Көп кишилер ал келишимди окушпайт. Эч ким жана возврат сумманы эч ким билбейт. Эгерде мынтип жаран сурансачы, мен эгерде силер үйдү салбай калсаңар, эмне кыласыңар десе, акчаңарды кайрып беребиз деп. Мен ушуга берем 100%. Эч ким айтпайт. Эже байке, биз жарымыздын 50% алабыз. 50% биздин менеджер офисте иштегендер бар. Алардын айлыгы дейт. Содержание болот да. Бул киши да сиз таза айлык аласыз, туурабы? Ушул эле взностон эгерде. Мен кооперативдин кеңешин мүчөсү болгондуктан закон боюнча кеңешин мүчөсү бул как наблюдательный. Ушундай болсо дагы, ушундай болсо дагы. Анан мындай системада пирамида дейбиз. Эгерде сиз келсеңиз, сизге айтат, сиз квартираны тезирээк аласыз, сиз дагы пайщик тапсаңыз дейт. Сиз соседтерге барасыз, сиз бир туугандарыңыз мындай эле заявление эле жазат, мындай арыз эле жазат. Прошу меня принять пайщикам такой-то кооператив деп эле жазат. Анан ал дагы там 2000 сом төлөйт, 3000 сом төлөйт. Анан сага айтат, сен дагы бир 15 кишини алып келсең, сен биринчи квартирага очередьте турасың деп. Это мен билгенче, мен элдер менен сүйлөшкөнчөчү. Анан кимди тытып баштайт. Мына биринчи квартираны сен алдың, анан сенин артыңан 20 киши ал квартираны алыш мүмкүн эмес да. Мынакей бизде Гүлнара Казакова эжекебиз отурат. Кооператив аркылуу үй алган экен. Кооператив аркылуу үй алган. Сизде мындай коркунуч туудурган жокпу? Биз эми интернет булаганан билдим муну. Анан ойлонуп барып консультация алып бир күн бардым, анан экинчи күнү бардым, үчүнчү күнү бардым. Үй бүлө менен кеңешип, анан ошо батирибиздин аянты азыраак болгону үчүн биз чоңойтолу деп это август айында түзүлгөн, октябрда алдык. Сиздерге мындай коркунуч жаратпайбы? Мына Клара айым айтып атат, дал ошол квартираларды мындай банктарга коюп күрөө алып коюу мүмкүнчүлүгү зор болушу мүмкүн деп атат да. Коркунуч конечно болду, бирок баягы бизге госрегистрдан бизге оформить эткенден кийин эми үй биздики экен деп эми тынчуктап калдыңыз да? Тынчуктап калдыңызбы сиз дагы? Анан эми биз дагы ошо аракет кылып атабыз, ошо эртерээк төлөп бүтүп все равно баягы документти колуңа алгың келет да. Эми мамлекет ишмери болгон үчүн айлыгыбыз аз, мамлекет бизге кам көрбөсө биз өзүбүз өзүбүзгө кам көрүп баштадык да. Башка банктардан ала албайсың, мамлекет бербейт үй. Анан ушул эмеге бардык,
Анан эм билбейм жаман деле эмес, жакшы кененирээк үйдө жашап атабыз. Орто жолдон пайда болуп, ушундай кооперативдерди түзүп алып, мындай элдердин акчасын тез учурда чогулта калып туруп, анан көз бууп, баягы жоголуп кетейин, ошол акча табайын деген мындай максаттарды койгондор дагы жок эмес болуп атат да. Мындай карапайым элибизге кандай кайрылууларды жасай алат элеңиз? Сиз кантип изилдедиңиз мындай чын эле иштеген кооперативге? Белгиле бияка деп үгүттөй албайм. Ал ар кимдин өзү өзүнүн чечими. Аны жана айтып атпаймынбы, мамлекет бизге кам көрбөсө, өзүбүзгө өзүбүз кам көрүп баштадык да биз. Маянабыз аз болсо, өзүбүз сатып ала албайбыз. Анан ушундай жолго барабыз. Анан эми билем, коркунуч деле жок. Ислам түшкөн жок. Буга силер айтып атасыз, азыр мамлекет бизге жардам бербейт, ошон үчүн биз өзүбүздүн акчабызды ушундай ушундай беребиз депчи. Ай сайына, вот айына сиз канчадан төлөп аттыңыз? 14 000. 14 000 жай. Бирде бизде элдер бар, алар 14 000 таппайт. Алар 7 000 сомдо таппайт. А сиздин артыңызда башка элдер бар да, туурабы? Алданып калган. Анан сизге сизге кайрылабы, мисалы, орто жолдон акчабызды алып келгиле деп ишенбей, баягы силерди кара пиарлап, акчамды бергиле дегендер болобу ошондой эле? Кара пиар деп айта албайбыз. Ал Нацбанктын азыркы учурда социальный тармакта ошол эмеси чыкты, что кооперативы пирамиды и критерии, которые должен соблюдать кооператив деп э. Бул нерсеге юристтерибиз, мен ойлойм, көптөгөн кооперативдердин юристтери опровержение берди, что пирамидальная система жок. Что такое пирамида, что все вклады пайщиков, они целенаправленно идут на приобретение жилья деп ошол нерсенин баарын опровержение кылып, 2-3 кооперативдин жолдомосун окудук. Мен ойлоймун, каждый кооперативдин жумуш аракети, эжекебиз Клара эжекебиз айтып атат, 1.5 жыл болупсуз. Эми из кооперативов, наверное, эң баштап негиздеп Кыргызстанга киргизген господин Чороев, алла ыраазы болсун, чтобы людям дали такую возможность беспроцентно получать жилье. И 3, по-моему, 3-тен жогорураак жыл болду кирген сизде. 4 жыл. 4 жылдан бери. Биз 1.5 жыл болдук. Эми бизден кийинки кооперативдер бизден да аз мөнөт болду. Бир суроо, Акина айым, сиздерге келип үй алам деп сиздерге катталгандар жок боло турган болсо, силердин кооператив банкрот болот да? Эгерде биз эми кудай сактасын. Курулуш токтой. Да, давайте форс-мажорду, да? Форс-мажор, любой жумушта форс-мажор бар. Эгерде мисалы үчүн кандай учурларда кооперативтин жумушу токтоп банкрот деген закондо жок. Кооператив не может быть банкрот, потому что түшкөн акчага үй алып атат, а недвижимость улам басып өсүп атат. И это не является банкротством. На худой конец, когда кооперативке киши келбей калса, мына бүт мүчө канча 3 000 4 000 канча киши кирсе, баары кол коюш керек единогласно и должны распродать имущество, бүт үйлөрдү сатып алып кайра бир счетка акча төгүп и соответственно, например, 2 жыл мурун алган үй басы 5 000 бир 7-8 000 долларга разница болот. И даже они выйдут с депозитами. Да, будет печально, что жайгашып алып, балдарын жайгашып эметкенден кийин надо будет выселять и продавать имущество, да? И таким образом бүт ар бир пайщик он получит свое вложенные средства, но еще и с депозитом, потому что рынок недвижимости растет. Без сатууга койгондо согласия пайщика, если только он согласится. Но я не думаю, что 3 000 киши уже 5 жыл, 6 жыл жашагандан кийин он даст согласие, да, кооператив жабылсын, мен алган үй сатылсын, анан кайрадан бөлүнүп берсин деген, баарына чачыратып бөлүп берсин деген эч ким кол койбойт. Биринчиден 3 000 кишинин баары и соответственно кооператив может только приостановить свою деятельность, токтотуп киши албай, мына биз токтоттук деп, и алган кишилер азыркы учурда бизде 1 000 000 доллардан сомду чагып келгенде 1 000 000 доллардан ашык акча возвратные паевые средства болуп атат. И в месяц мы в идеале можем 120-150 кишинин мага кайтарып бер десе, ошол акчалардан мы можем возвращать. И соответственно здесь рисков того, что кооператив обанкротится или реорганизация болуп башка формага акционерное общество ИП же ЧП болуп анан кийин банкротство объявить эткен, закондо андай лазейка жок.
Ошондуктан, вот сиз айткан кооперативдери, Гүлжайна Атаканова дегендер, это зависит, каждый кооперативный деятельность и долгожитие зависит от самого организатора, чья идея, и минимум 7 членов, которые собрались, внесли свои первоначальные паевые взносы и решили организовать кооператив, ушел джейты гищи, кто-то из них должен быть юрист, кто-то экономист, кто-то риск-менеджер, и кто-то должен быть бизнес-ориентирован, кто-то должен в идеале знать маркетинг, да, ушондом на джейты гищи, если бизнес-ориентирован, стратегический план, финансовую модель де четко бельсе, ушел кооператив до конца и штялы. А ерде руководители, просто он или преподаватель, или увидел модель, или, например, поработал в другом кооперативе, ой, был омой лекен, гиши реклама берп койсонгле, гиши гиреолеткен деп, бизден чеканыле сотрудник тервес, и кюч кооператив ашты. Но они сейчас не знают, да, но тейтеге бир он жылдык вперед стратегический планы жок. Ошондуктан мен ойлойм. Каждая деятельность любого кооператива зависит от самого идеолога и основателя. Любой стратегический план, финансовый план деген, ошондой командасы жок болсо, бул нерсе, соответственно, вот бирай, бирайдан кейин лопнет. Сиз онлайн кабинетке кирип көрө аласызбы, канча киши азыркы күндө квартира алды? Мен кирбейм, убактым жок. Мен андайларды каралайм. Сизде ошондой мүмкүнчүлүк барбы мындай онлайн кирип по фамилии на Гуралганга, канча киши бүгүн мүчө кооперативде? Аны эмет албайм. Жок, э? Караган жокмун. Сиз билесизби? Мен өзүм кызыкпайм, кызыксам карамакмын. Жок, сизге ошондой кабинет негизи ачып берди беле? Нурбек мырза. Жок, мен просто пайчиктен сурап атам. Мен ачып бергиле деп өзүм суранган жокмун, потому что мага это не интересно, да? Если мага интересно болсо, мен барып ачтырып алып, карап наблюдать этим. Үй алганын эле разы болгон адамдар экен да, түшүнөтөсүзбү сиз Кунбайке? Азыркы күндө так маалымат бере аласыңарбы? Эч ким билбейт да, бул тайнада, тайна. Ачык айтып көрсөтүп. Канча киши реклама болуп атат, реклама. Канча киши силердин кооперативде бүгүнкү күнү сиз айтып атасыз, жок. Жок, сиз айтып атасыз, 1.5 жыл иштеп атасыз, бир деле айтып атасыз. 2 киши бизден чыгып, өздөр кооператив качан 1.5 жыл иштеп, качан сиздин сотрудниктер үйрөнөлү чыгып кетти? Нурбек мырзанын оюн айтып угуп алчу керек. Атым Нурбек. Мен өзүм иштейм Национальный университетте. Өзүм кандидат экономический наук болом, доцент болом. Анан эми прежде чем принять решение, мен көп кооперативге баргам. Бизде примерно на тот момент 50 кооператив бар болчу. Көп жерге баргам. Ну, изучал маркетинг, да? То есть вот эти типа страхбар. Страхбар. Рядом, да, страхбар, да. Майткан. Мен билсем, сен, короче, мен считай, что у тебя матери нет. Не дай бог, мен билсем, что сен кооператив менен там. Тем был это система Советского Союза. Велосипед не надо придумать. Это система Советского Союза. Уж очень, ну, решение упало на кооператив. Так. И когда изначально моя Гельгенде, других кооперативов говорят, есть очередность понятия. Вот вы, вот как вы говорите, вот онлайн смотрите, наблюдаете, и вы видите, да, в системе онлайн, что вот какой вы... А когда Гельгенде, магает, понятие очередности джок. Есть понятие время. Так. Есть понятие время. То есть выбор за... Вообще кооператив, ты не мне, кооператив это добровольное объединение людей, да, с целью покупки совместной, покупки жилья себе, там, недвижимости. Вот. И, соответственно, мне сказали, есть 50% Тюлюсень, ровно икай. Да. 35% Тюлюсень, Алтай айга чейин. Она, например, 25% Тюлюсень, Алтайдан 8 айга чейин. Менки уже, мен машина алгам, негизи ошол. Мен машина алгам, 3 жылга, получается, 50%. А нам 9% пайыз входит, да, вступительный. А нам ушел, өткөндөн кийин мен уже машина издеп баштагам. А на эки, ровно эки айдан уже мен чалсам, айттым, все, келгиле, пожалуйста, алгыла. Я еще хочу сказать... Бул калтырда, мынакей, сиз айтып атасыз да, Кыргызстаныбызда ошо кооператив жөнүндө мыйзамдар толук кандуу баягы сакталбастан эле кооперативдер ачылып, өзүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзүп атат. Сиз сурап жатасыз, ошол кооператив деген мыйзамдын негизинде сиздерде ушундай болобу, кайтарымдар кандай жүрөт деп сурап атасыз да, анан мен түшүнүп атам сиздерде мындай бүдөмүк нерселер болуп атат. Акинай айым айтып атат, биз элдин мүдөөсүн эске алуу менен, элдин
элдин ой пикирин эске алуу менен ошол эле суроо да, мен ошол тайный суроону. Жок, сиз ошону айтыңызчы. Канча объект бүгүн алдыңар, анан канча киши төгүп койгон, бирок ал электер ушул суроого жооп берип коюпсуңарбы? Бул чисто юридикалык жак менен бул туура. Там единственное баягы очередьти мы на время деп алмаштырып койгонбуз. Да, чтобы люди это принимали безболезненно и, соответственно, мы выполняем вот эти требования. На конец года 2700 оформление болду, но я думаю, сейчас вот январь-февраль ошондо 3000ден ашык болуп калды. Вот точно сегодня статистиканы, я могу сказать, более 3000 человек живут в своем жилье. И в очереди стоят на сегодняшний день более 8000. Потому что у нас программа у всех кооперативов аналогичная. Отус Пайс, вот стандартный БИР программа. У других компаний, которые 15 ООН Пайс ДП, чтобы элди джингель ракурсету, бізге привлекательный был, 25-30 Пайс төлеш орда, анан 10 Пайс, 15 Пайс төксөңөр, батал перевез деген бул туура эмес. 10 Пайсдан 10 киши төлөсө, анан кийин 10 кишиден бири алат. Биздин учурда средний статистика на 25-35% у нас аналогичная ситуация, да? Но ваш, как бы, я не знаю, приоритетным можно считать. 8000 киши, да? Но сиздин компанияңыз, да? Бессрочный, да? Очередь жок деген программа. Мен туура түшүнөмбү? Азыр Кыргызстан боюнча 8000 киши акчасын төгүп койгон, бирок үйүн ал электер бар. Ошол 8000 киши үй алыш үчүн дагы канча миң киши ушул сизде эң алыскы 8 айбы? Азыр 8 айдын ичинде 8000 кишиге сиз үй алып бершиңер керек да. Туурабы? Милдет алдыңар. Эми ошол 8000 кишиге алып бериш үчүн дагы канча миң кишини силер бул кооперативке тартышыңар керек. Азыркы учурда 8000 общий катталган, э? Вы же кооператив системасы билесиз да. Общая численность пайщиков то там 8000. Анан 3000 соответственно 4000дей киши калды. Азыркы учурда Ош, Бишкек шаарында биз 2700 квартира строительство баштады. Азыр бир киши сиздин кооперативке катталса 4001-чи болуп катталат. Рахмат сиздерге. Баарыңыздарга чоң рахмат, ыраазычылык билдирели. Жашырган менен болобу, дал ушул кооперативдерге акыркы акчасын берип, мынакей байкебиз дагы айтып өттү, чет өлкөдөн дагы жарандарыбыз кичине чогулткан тыйынын салып коюп, ошол убакыт өткөрүп күтүп, күн сайын сарсанаа болуп, ушул үй аламбы, албаймбы дегендер абдан көп экен. Дал ушул кайсыл бир белгилүү кыргызыбыздын шоу-бизнес өкүлдөрүн тартышат экен. Кооперативдер мындай баягы иши илгиликтүү болуп, реклама, жарнамага керек болуп, анан аларды көрүп карапайым эл дагы агылып, ошол компанияга барып алып, ал компания кооператив жабылып калып, үйү жок калып, акчасы жок калып калгандар абдан көп экен. Ошон үчүн мен бул берүүнү бул жарнамалык негизде эмес, элибизге түшүнүктүү болуш үчүн бардык мүмкүнчүлүк, бардык чечим сиз тарапта экендигин айткым келет. Сиз бардык жоболорду окуп туруп, ошол кооператив биздин өлкөбүздө мыйзамдуу түрдө иштеп жатабы, ушул жагындагы юристтердин жардамы менен өзүңүз текшерип алып туруп, анан акчаңызды салыңыздар, себеби дегенде ушундай берүүлөр чыккан сайын мага да жазышат, сен берүүңдү көрүп алып биз акчабызды салып жиберип, азыркы учурда ала албай атабыз акчабызды, канчадан бери кезек күтүп атабыз деген жарандарыбыз болуп атат. Ошон үчүн бардык чечим сизде деп айткым келет. Бул ачыгын айтканда ток шоусу болду. Биз элибизге кооператив жөнүндө маалыматты кененирээк берели деп чогуу толтурабыз. Өзүңүздөр көргөндөр, жабыркагандар дагы абдан көп экен, үй алгандар дагы бар экен. Эң негизгиси тандоо сизде жана чечимди бир гана сиз өзүңүз жасай аласыз. Кайрадан жолугушканча бар болуңуздар.